Ла илаха иллалла Мухаммад Расулуллага адамдарды чакырыш керек, ыйманга адамдарды чакырыш керек, илимге адамдарды чакырыш керек, зикирге адамдарды чакырыш керек, адеп ахлакка чакырыш керек. Анткени биз өзүбүз үйрөнүп, бирөөнү айтпасак, билбейбиз. Сабак бергендер, мугалимдер билет да. Мен молдомун, китеп окудук, түшүнгөн жокпуз. Качан сабак бергенде түшүндүк ошонун баардыгын. Ошон үчүн даават деген нерсе бул бирөөгө үйрөтүү үчүн эмес, балким өзүң үйрөнүү үчүн. Ошого дааватка чык, даават айт деген сөз ошол өзүң билген нерсени башкага жеткирип аткан нерсе, өзүңө бекемдеп аткан нерсе болот. Менин бир тууган таекем өтүп кетти, Алла рахматы болсун. Мен барып даават кылып айтсам эле: «Ой, сен кыйтырсың, эмне десе, акырын алдап мен өзүңө киргизип алайын деп атасың, тамаша». Мен айттым: «Мага кирсең, сага эмне пайда, эмне зыян? Мага бирөө бир тыйын пул бербейт сен киргениңе, өзүңө пайда», — десем: «Ой, сен кыйынсың, — дейт, — сүйлөп отуруп эле даават кылып, намаз оку деп намазга чакыра бересиң», — деп тамашалайт да. Просто мен ага чакырып атканым ага эмес, өзүмө жакшылык каалап атам да. Ошон үчүн биз илим, аалым болуш шарт эмес даават кылыш үчүн. Бир нерсе билдиңби, ошону жеткир. Анткени Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: «Баллигу анни валау ая», менден бир аят жеткир деп айткан. Бир жолу Пайгамбарыбыз алейхисалам бир киши келди, келип айтты: «О Аллахтын элчиси, мен ишим аябай эле көп, менин колум бошобойт, мен деловоймун аябай. Мага бир сөз үйрөтүңүз, ошол сөздү угайын, ошону жүрөккө түйөйүн, ошого амал кылайын, ошону менен бактылуу болуп кетейин», — деди. «Башка колум бошобойт», — деди. Пайгамбарыбыз айтты: «Кул, — деди, — аманту биллахи суммастаким, сен Аллага ыйман келтирдим деп айт, андан кийин түз жүр», — деди. Болду. Демек, ыйман келтирүү жана ыймандын жолунда жүрүү, урматтуу бир тууганым, бул ошол адамдын бактылуу болуштугу. Ошон үчүн адам бактылуу болуш үчүн көп илим алыш деле шарт эмес. Негизги нерсени билип, адамды ошого чакыра турган болсок, мына ошол жакшы маселе. Азыр, Кудайга шүгүр, Кыргызстаныбызда даават деген жакшы нерсе бар. Ошонун таалимдерине барып, аракет кылып тура турган болсок, динге келет да. Мен көп адамдарды билем, көп аалымдарды билем, үйлөрүндө дин жок. Дүйнөнүн баарында аалым илим айтат, аялы жоолукка келе элек, намазга келе элек, кыздары арак ичип жүрөт, башка болот да. Чоң аалымдар. А бирок 40 күн дааватка чыккан үйүнө барса, толук дин бар үйүндө. Демек, илим менен дин алып келе албайбыз биз, урматтуу бир тууганым. Өтө акылдууларды билебиз, үйүндө ызы чуу, урушуп аткан, мушташып аткан, акыл менен алып келе албайбыз биз. Толтура байларды билебиз, ызы чуу. Демек, дин менен келет, динге эмгек, мээнет менен келет. Ошон үчүн колдон келишинче ушул нерсеге аракет кылышыбыз керек. Ошого иншалла баардыгыбыз даярбыз, урматтуу бир туугандар. Муну айтып аткан мен даярбыз деген суроо, урматтуу бир тууган, бул Пайгамбарыбыздын жанында. Бул жерде Имам Малик сабак берген. Имам Малик айтат да: «Ушул кабырдын ээсинен башканын сөздөрү кабыл кылынат жана кайтарылат, ушул жерде жаткан кишинин гана сөзү толук бойдон кабыл кылынат», — дейт да. Молдонун айтканын кыл, кылганын кылба деген молдолорго. Бирок бул кишиники айтканы дагы, кылганы да кылына турган жерде. Ошого ушул жерде отурганда мен өзүм бактылуу болгум келет, мен туугандарыма бакыт тартуулагым келет, ааламдын баары бактылуу болсун деген ниетти көкүрөккө киргизгенге биз баарыбыз даярбыз. Ушул, урматтуу бир туугандар, даярбыз иншалла. Бул даават аркылуу болот деп, ошого аракет кылалык баардыгыбыз. Даават дегенде туура, кээ бир дааватчылар туура эмес кылык жорук көрсөтүп коет бизге, биз ага маани бербешибиз керек. Биз ошол Пайгамбар көрсөтүп кеткен жолдо жүргөнгө аракет кылсак, иншалла элибизге, жерибизге, тууган урукка, ата энебизге, өтүп кеткендерге, келе тургандарга дагы бакыт берген болобуз, ошондо бактылуулук болот. Азыр баардыгыбыз умрага жазылганда ниет бар эле да: ошол жака барсам, бир дуба кылсам, анан жакшы болуп кетсе. Баардыгынын үмүтү бар, баардыгынын үмүтү бар. Менин дагы үмүтүм бар, урматтуу бир тууганым. Бирок үмүт асмандан түшүп калбайт, ошого бизден аракет болуш керек. Бир адам келип Пайгамбардан сурады да: «Мен бейишке баргым келет, мага дуба кылыңыз», — деди. Биз ушундайбыз да, молдого пул беребиз, дуба кыл дейбиз. Молдо дуба кылып, чөнтөк толтуруп кетип кала берет, эч болбойт такыр эле. Пайгамбарыбыз айтты: «Мен дуба кылам, — деди, — бирок сен өзүң өзүң жардам бер», — деди. «Кантип?» «Бикасрати сужуд, сажданы көбөйтүп», — деди да. Ошого биз дуба кылабыз, баарыбыз дуба кылабыз. Пайгамбардын жанында, дуба кабыл боло турган жерде турабыз, урматтуу бир тууганым. Бирок ошого себеп кылышыбыз керек. Бул айтып аткан сыпаттардын баардыгын иншалла өзүбүзгө киргизип, ошого аракет кылышыбыз керек. Тууган уруктарыбыз, аялдарыбыз, балдарыбыз, күйөөлөр, бүт баардыгын аракет кылып динге киргизген болсок, бул аларга биз бакыт берген болобуз. Балдарга канча тыйын топтоп берип өлүп калсак, бир күндө баардыгын уттуруп коюшу мүмкүн казиного. Эгерде дин берген болсок, мунун баарында проблема болбойт да. Эгерде биз балдарыбызды Америкага окууга жиберип, Кытайга окууга жиберсек, эгер ыйман берген болсок, коркпой уктайбыз. Эгерде ыйман бербесек, анда эмне болду, кимди өлтүрдү, кандай болду, балан түкүн деген кыжаалатчылык болот да. Ошон үчүн биздин берген эң кымбат нерсе аларга биздин берген динибиз, урматтуу бир туугандар. Ошон үчүн ушуга аракет кылалык, үйгө дин кирген аракетин көрсөк, иншалла, Кудай Таалам бизге жакшылык берет.